Аманбы, келтирип айтам саламды, кутмандуу элим аманбы? Салам айтам Ала Тоонун каары болуп, салам айтам Ысык Көлдүн буусу болуп, салам айтам жамгырымдын суусу болуп, салам айтам кыргызымдын кызы болуп, салам айтам Асказоонун мөңгүсү болуп, салам айтам Апшыр атанын суусу болуп, салам айтам комузуңдун көзү болуп, салам айтам Арашандын кызы болуп. Салам менен башталат биздин концерт, саламсыз өтпөйт го эч бир концерт. Жагымдуу салам беребиз биз сиздерге, мына отурган урматтуу кыргыз элиме. Роза гүлү ачылган, жалбырагы жашылдан, ийилип салам беребиз студенттердин атынан. Анда эмесе сиздердин алдыңыздарга Арыкбаев Керимбек байкебиз менен Турдалиев Миңбай байкебизди жана ошондой эле студенттердин атынан Жумабеков Акылбекти чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Мына бүгүн өзүңүздөр күбө болгондой, ушу мына жаштардын иш аракети менен, ушулардын демилгеси менен мына 23-ү кече болду эле. Биз, кыргыздар үчүн, бүгүн 24-ү, ушу Ата мекенди коргоо күнүн белгилеп отурабыз. Мына, кудай буюрса, жаштардын аракети жакшы. Азыр мына студенттердин ырын, бийин, тамаша оюндарын көрүп, баарыңыздарга көңүлдүү кеч каалайм. Куш келипсиздер. Ушу кичине 23-гө карата кичине концерт уюштуруп коелу деген ойлор бар. Ушул ойлор ишке ашып атат. Ошо студенттерге ийгилик. Ушу концертте аракет кылып, бир жумадан бери акуллаган, аракет кылышып атат. Анын кызматчылары, ошолорго да рахмат, эртең менен кызмат кылып жүргөндөрүнө. Кичине концертти жагымдуу өткөргөнгө Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздер менен жүз көрүшүп жаткандарыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүнкү концертибизге келип бергениңизге да абдан кубанычтабыз. Ошондой эле ушул концертке кошумчалык кетмекмин. Дагы ошондой эле силерди да ушул концерттин аркасынан куттуктамакчымын. Ага энелерибизди, ошондой эле жанагы мекенди коргоп, ушул даражага алып келген аталарыбызды дагы чоң чоң чын жүрөктөн куттуктап кетмекчибиз. Дагы ошондой эле ушул кичинекей концертибиздин көз ачарына келип бергениңиздерге да чоң рахмат. Кийинки сөздү алкоочуларга берсек деп. Куттуктап кетип, ушу мына агайын, аксакал инилерди, досторду, баарыңарды ошо Ата мекенди коргоо күнүңүздөр менен куттуктайм. Ишиңиздерде ийгилик, ден соолук чың болуп, ар дайым ушу каерде болбой эле бар болуп, Кыргызстаныбыз ар дайым жакшы тарабына өнүгүп өссүн. Анан студенттерге күч кубат. Колдон келишинче аракет кылып, 2-3 күндөн бери көрүп атабыз. Азыр баарыбыз отуруп чогуу күбө болобуз. Чоң рахмат. Анда эмесе, урматтуу коноктор, биздин концертти ачык деп жарыялайбыз. Биздин кыргыз ырга жөлөнүп, бий бийлеп алга жөнөдүк, көздөргө көздөр жанашып, көңүлдү нурга бөлөдүк. Сиздердин назарыңыздарда Жалын би.